Эки ата жүйгө крышаны жаап баштадык. Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум туугандар. Үйдүн размери дуалын чекесине чейин 8-70. Үйдүн сол жагы 13,5 метр. Себеп дегенде алда эркер. Бирөө эркер дейт, бирөө штикраник дейт. Үйдүн сол жагы оң жагы болуп калат 12 метр. Так, мындан мурунку крышаны жапканда кээ бир акылдуулар 3-4 комментарий жазыптыр, мо тактаң болбойт депчи. Урматтуу акылдуулар, сиздер үчүн бул 12 таза, бул жагы 4,70. Кубу 27 миңден болот мо тактанынчы, таза сасынан. Эгерде алардын ой боюнча буну 14 же 15 бул жагын 6 кылыш үчүн анда 1 кубта 20 уштук эле келип калат. Бунда азыр 29 уштук келет 1 кубтачы. Ошондо эмеге чакканда 950 сомдон болуп калат. Уштугуна чаккандачы. Так, эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо зона калсалар, биринчи зона кылып туруп сеналар тактап туруп жалаашаар иштегерегине 1000 сом которосуздар, ал жерге 2000 сом барып көрүп алашып бабаш алгандан кийин ошо 1000 сомду кошуп коесуздар. Сиздин заказыңызды алгандан кийин 25 күн 1 айда баштайбыз. Минимум 20 күн. Кээде заказ жайдын күнү сезондо узарып кеткенде 1 ай эмес, 1,5 ай 2 ай күтүп каласыздар. Себеп дегенде элдер өзү мен заказым алып коер, мен күтөм дейт. Же заранее айтышат, мен бул айга заказ берем деп, ошондо 2 ай очередь болуп кетет. Так, бизде пешкары деп коет, мунучу теректен койдук. 14кө 6,5. Туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, соолор болсо беребиз. Так, ушундай крыша канча миңге жабылат деп суроо туулушу мүмкүн. 100 миңге жабылат, 2 этаж үй болсо. Ушул размерде плюс-минус. 1 этаж болсо 80 миң болот. Эгерде тамак аш бергенге убакытча жылайна жок болсо, же адам жок болсо, тамак аштын акчасын берип кое бересиздер, өзүбүз кылып жеп же сатып жей беребиз. Азыр дагы кагыла турган жерлери бар. Бул жердин азыр 80% бүттү, 20% бул жактары кагылат, бул жерлерге берилет. Ошого бир видео кылып чыгарып коеюн деп чечтим сиздергечи.